Достор, кандайсыздар? Дагы бир сайтка кирип атам. Электронный почта, пароль, ошол паролду кайталап жазасыздар, бул жерге тийбейсиздер, анан регистрация болуп аласыздар. Кирип алганыңыздардан кийин бул сайт эч кандай бонус бербейт, өзүбүз акча салабыз. Акча салыш үчүн мына перезарядка деген жерге кирип, бул жерден адрести копировать этип, ушул адреске акча которобуз. Ушул адреске акча которобуз. Анан акча бир 3 мүнөттүн ичинде келип түшөт, анан бизге мындай болуп ачылат. Азыр үч задание аткарабыз. Бир, эки, үч. Үч задание аткарабыз. Эми 3 доллар 30 цент иштеп алдык. Мына балансыбызда 3 доллар 30 цент болуп турат. 10 доллар салып, азыр бул жерлерди толтуруп чыгабыз. Мына, достор, баардыгын жазып алдык, 3 доллар 30 цент деп. Бул жерге адрес койдук, бул жерге пароль жаздык. Эми подтвержденияны басабыз. Азыр өзүңүздөр көргөндөй, акчаны чыгарууга койдум. Wallet ке кирип көрөлү, түштүбү, түшө элекпи, бир обновить этели. 59 бар болчу, азыр акча түшө элек. Wallet тин ичине 59 боюнча турат. Азыр түшкөндөн кийин видеону улантам. Достор, 3 доллар 30 цент чыгарганбыз. Биздин балансыбызда 759 бар болчу, азыр 763 болуп калды. 3 доллар 30 цент биздин балансыбызга келип түштү. Азыр бул жактан көрсөтөйүн десем, историясы чыкпай атат, ошондуктан көрсөтө албайм. Азыр бул жака эле кошулганын көрсөтүп жатам. Негизи акча келип түштү, ушул сайттан акча чыкты. Эми VIP тарифтер боюнча тааныштырып кетсем, VIP 1 тарифин биз 10 доллар салып, күнүнө 3 доллар 20 цент иштеп атат, ой, 3 доллар 30 центтен иштейт экенбиз. Ал эми VIP 0 тарифинде эки задание аткарып, күнүнө 0,20 центтен иштесеңиздер болот. Ал эми VIP 2 тарифи 50 доллар экен, күнүнө 22 доллардан иштесеңиздер болот. Андан кийинки тариф VIP 3 тарифи 140 доллар, күнүнө 70 доллардан иштесеңиздер болот. VIP 4 тарифи 340 доллар, күнүнө 170 доллардан иштесеңиздер болот. Ал эми VIP 5 тарифи 740 доллар, күнүнө 370 доллардан иштесеңиздер болот. Ал эми VIP 6 тарифи 1740 доллар, күнүнө 870 доллардан иштесеңиздер болот. Калган тарифтер менен да ылдыйга түшүп, таанышып чыксаңыздар болот. Өзүңүздөр көргөндөй, проценти аябай көп, ошондуктан риск чоң. Риск кылам дегендер иштесеңиздер болот. Мисалы үчүн, 10 доллар салсак, күнүнө 3 доллар 30 центтен иштесек, 3 күндө биз акчабызды актап алат экенбиз. Кудайым буюрса, акчабызды актап, плюска чыгабыз деген ниетте иштеп жатабыз, бирок риск бар, достор. Анан, албетте, команда түзсөңүздөр болот. Команданы түзгөндө бул жерден ссылкаңыздарды копировать этип алып, ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, сиздерге үч линиядан акча түшүп турат. Биринчи линиядан 10%, экинчи линиядан 3%, үчүнчү линиядан 2% түшүп турат. Ушундай сайт. Бул жерден өзүңүздөрдүн админиңиздер менен байланышсаңыздар болот. Бул жерден ушул компания жөнүндө маалымат алсаңыздар болот. Бул жерден бул сайтты жүктөп алсаңыздар болот. Ушундай сайт. Эгерде кимге кызык болсо, кирип иштесеңиздер болот. Акчаны биржалардан же крипто кошелектордон салсаңыздар болот. Ушундай риск бар. Риск кылам дегендер иштесеңиздер болот. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салбаңыздар. Ашыкча акчаңыздар болсо гана инвестиция кылып иштесеңиздер болот. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.